55-3 болгон, 55 квадрат метр болгон эки бөлмөлүү квартира Ахунбаевадан. Мына, жалдан 2 мүнөттүк жол, туугандар. Сатууга чыкты. ПСОТден 59 миң долларды сурап атат. Дагы сүйлөшүү жолдору каралат. Ахунбаева менен Ак көчөсүнүн кесилишинде, мына, биринчи линияда, алтынчы этажда жайгашкан жакшы мүмкүнчүлүктөрдүн бири. Эгерде сиздер флиппинг менен алектенип же болбосо өзүңүздөр үчүн ПСО квартира издеп жүрө турган болсоңуздар, анда муну алып жетишип калыңыздар. Мына, достор, бул жерден ала турган болсок, автоунаалар үчүн кенен место. Датка курулуш компаниясынын тогуз кабаттуу этаждын алтынчы кабатында жайгашкан, лифт дагы бар. Мына, достор, кире бериш потолоктору бийик, ПСО болуп бүткөн. Келип эмени баштай берсеңиздер болот, отделка жумуштарын, ички жумуштарын. Мына, бул жак болсо кенен болгон зал, кухня, студия кылып койсоңуздар деле болчудай экен же болбосо зал кылсаңыздар деле болчудай. Мына, Ахунбаева көчөсү жаныңыздарда көрүп турат, ар жагы эле жал болуп калат. Туугандар, бул жакта, мына, ушул жерде санузел орун алган. Түз кире турган болсок, бул жагында бир спальный, детский бөлмө кыласыздарбы өзүңүздөр ылайыктап же кухня кыласыздарбы. Түз өтө турган болсок, бул жагында дагы бир экинчи детский спальный кыласыз, ата энелер үчүн деле спальный кылсаңыздар болот, туугандар. Байланыш номери 0500 33 19 59 номерлерине байланыша бериңиздер. Базар жок Элдер Доллар каналдарына катталып, Арча Бешиктен эки бөлмөлүү, 55 квадрат метр болгон квартира ПСО издеп жүргөн достор менен бөлүшүп коюңуздар. Ассаламу алейкум, биз кызматтабыз.